Көрө албай ага жамандык кылсаң, ал күчөйт. Үч бурчтук бир күн ойлонуптур: төрт бурчтукту көрө албай жүргөн да, мунун төрт бурчу бар, менде үч бурчу. Ошентип өзүнчө айта албай жүрсө дагы, бул төрт бурчтук дайым көргөндө мунун үч бурчтугун айта берет экен да: «Сенде үч эле бурчуң бар, менде төрт бурчум бар», — деп мактана берет. Анан бир күн үч бурчтук ойлонуп отуруп: «Жайлабасамбы?» Түнү түн ичинде барып, төрт бурчтук уктап аткан мезгилде төрт бурчтуктун бир бурчун тиштеп жулуп алат экен. «Атайын келдим, түн ичинде ушунча уйкумду безип келдим, муну бир дагы бир бурчун тиштеп кетейин», — дейт экен. Ошентип үйүнө келет, «Кыйраттым» деп. Анан эртең менен эрте туруп алып барып караса, төрт бурчтук бир, эки, үч, төрт, беш, алты бурч болуп калганын көрөт экен. Ал айтат экен: «Мени сен кайра күчөттүң, мен эми алты бурчум бар, сенде үч эле бурчуң бар, сенден эки эсе жакшымын, эки эсе көпмүн», — деп. Ошон үчүн бирөөнү көрө албай эмес, көрө албай ага жамандык кылсаң, ал күчөйт. Ошондуктан, балдар, бири бириңерге жамандык кылбагыла, жамандык санабагыла. Андан көрө өзүбүздү өнүктүрөлүк. Ошондо бир, эки, үч, төрт, беш, алты бурч сенде да болот.